Бисмиллахи рахмани рахим. Бүгүн буюрса, Рамазан айынын урматына 150 үй бүлөгө ушундай ихсан иш чара өтүп атат. Уну менен, анан ичинде продуктысы менен. Продукт ичинде баары бар: вермишель, май, чай, китлап, кыскасы, первый необходимый продуктлардын бүттүгү камтылган. Буюрса, жаамат кызмат кылууда. Ассаламу алейкум, достор, баарыңарга кутман кеч. Бүгүн 25-март 2023-жыл. Бул жер Кызыл Адыр айылындагы жаңы ачылган мечит. Бул жерде Кызыл Адыр айылынын 1990-жылкы туулган эр азаматтары жалпы Кызыл Адыр айылынын тургундарын чакырып, ооз ачырышып аткан экен. Кайрат күчүң барда чоң жарыштан, сапарыңдан калба. Жашоодогу жеңиш ошол экен, пайдаң гана тийсе ар бир жанга. Өкүнбөйлү өткөн ишке кайра, кур дүйнөгө берилип байланба. Атың өчпөй жашап кылымдарга, баштаган жолуңдан эч тайманба, из калтырган жүрөктө нур барда, жарык болуп күн нурундай тийсең жан дилиңден бул жаш. Кандай кубанычтасың? Ушуларды канча үй бүлөнү, канча адамдын кубанычына себеп болгон ушул балдарга Аллах Таала ыраазы болсун. Булар аркасындагы инилерине, аганы көрүп ине кетти, аркасындагы инилерине ынтымактуу болушка, биримдик болушка, элге кызмат кылышты тил менен эмес, иш менен кантип кылышты булар көргөзүп турду да. Ушуларды жан үлгү алышыбыз керек. Улууларыбыз дагы, кичүүлөрүбүз дагы. Мен ушул балдар менен сыймыктанам. Көп иш чараларына катышып жүрөм да. Эмне кылса дагы ыхлас менен ашыгып, ушунчалык мына бүгүн көрдүңөрбү? Кички кылгычка чейин, салфеткаларга чейин, кашык вилкаларга чейин, суулардын түрлөрү, мөмөлөрдүн түрлөрү, торсокторду бышырып, күрүчтөрдөн өзү бышырып, мына өзү туугандар бияктан келип туруп, 2 күндөн бери күрүч бышырып азыр. Булардан ыраазы болсун. Мындан дагы чоң чоң иштерди кылышка Аллах Таала мүмкүнчүлүк берсин. Булардын бул биринчи эмес жана акыркы эмес. Мен булардан чоң үмүт кылам. Астыда чоң чоң иштерди кылабыз деп, Кудай кааласа. Мындан кийинки жактар дагы ар кимибиз алыбызга жараша, чамабызга жараша бир үй бүлөнү болсо дагы кубантып, бир үй бүлөнү курсанттырсак дагы, бир адамга жылмайып садака берсек дагы, ушуну ыхлас менен кылса, Аллах Таала баарыбызга насип кылсын. Ахиринде алхамдулиллахи. Орозонун экинчи күнүндө, орозонун үчүнчү күнүндө иштер жасап аткан ушул 90-жылкы 33 жаштагы жаштарыбызга Алла Таалабыз иман байлыгын, ден соолук байлыгын, даарат, илим, билим, күч кубат байлыгын берип, мындан ары да исламдын көтөрүүгө, спорттун көтөрүүгө, адеп аклагын көтөрүүгө Алла Таалабыз насип кылсын. Мына ушул бүгүнкү орозосунда 500 адамды чакырып ифтар жасап аткан 93 жылдын эр азаматтарына иман байлыгын, фазилат, даражат, керемет, шапагат, узак өмүр, чың ден соолук байлыгын берип, сиздердин мындан ары Алла Таала кылган кулчулуктарыңыздар менен, эл журтка кылган кызматтарыңыздар менен, үй бүлөңүздөргө кызмат кылган бизге ар дайым сыймыктанып, мактанып жүрүп насип кылсын. وتغفرن بك من جميع الحاجات وتفتكرن بك من جميع السيئات وترفعن عندك على الدرجات. ربي يسر ولا تعطهم بالخير برحمتك. الله اكبر.